إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهديه الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله الله تعالى أي قرآن دا من دايت يا أيها الذين آمنوا إذا نودي للصلاة من يوم الجمعة فاسعوا إلى ذكر الله وذروا البيع ذلكم خير لكم إن كنتم تعلمون و الله قيمان كالترغندر Cuma günü, cuma namazına azan aytılsa, Allah'ta zikir kuluğa soğudan ardı taştap, şaşılgıla deydi. İnsan gün sayın tan atkandan baştap, keç kirgen geçeyin, bir nerseni satı alvay, ce satpay koyu boydu. Sözsüz bir nerseni satat, ce bir kiçine nerse olsa dağı satı alat. Ошондуктан Аллах Таала соодаңарды таштап Аллахтын зикрине жума күнү жума намазга азан айтылса шашылгыла деди. Зикирге шашылгыла дегени кээ бир тафсир алымдар айтат жума хутбасыны сүкүт кылып ошол жума хутбасын угууга шашылгыла дегени дейт. Мындайча айтканда жума күнү Cuma namazına azan aytılsa, Müslüman kişi Cuma namazına cana Cuma hutbasını uğuğa şaşılısı kereyken, münavşul ayetka layık. Yemin bugünkü kıskaça ayta turgan mesele, münavul hazır men turgan cer, münavşul orun, münavşul orun, Cuma hutbası aytıla turgan bir orun. Münavşul ikinci azamdan keyin, Cuma hutbası İmam şu hutbaga minbarga çıkıp hutba ayta baştaydı. Mına şu cuma hutbası aytılıp durgan kezde süyleşü bol aram bolup sanılat. Bir gana üzürlü aval mından bölük. Abu Hurayra radıyallahu anhudan kelgen hadiste Peygamber Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem mındaydı. İzâ kulta li sahibike yevmel cuma'a ansit الإمام يخطب فقد لغوت جمعة günü sen canında oturgan şergine ce yoldaşına tınç otur ce sükut sakta ce işara menen tınç degen bir sözde ayta turgan bolsun ce bir işti bir iş hareketli kıla turgan bolsun imam hutba kılıp jatkan kezde minbarda sen Çındığında manisiz, paydasız, bekar söz menen alektenipsin deydi. Murda meçitlerde mınanday gilen bolgon emes. Şagal kum töşölüp koyulungan. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem aytat imam hutba kılıp jatkan kezde kim kolu menen taştardı tiyak biyaka jıldırıp oturgan bolsa çındığında oşol insan bekar paydasız nerse menen alektenipdir deydi. Bu hadiske körü, münavşul hadiske körü imam hutba kılıp jatkan kezde süyleşü varan. Kala verse, bürü çüçkürü elhamdülillah dese dağı, yarhamukallah diye aytpaysız. Bu hutbanı bir kargazga, bir baraka cazı oturvaysız. Bürü salam bergen bolsa salamını alig alvaysız. Münavşul çalıp dengelde süküt saktan, un çıkmay, uşul imam aytıp jatkan sözde kulak salus gerek. Bir gana üzürlü aval bolsa gana kişinin dinine, imanına bir paydalı söz bolsa gana süylese bolat. Buga dalil Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem minbarda turup hutba kılıp jatkan kezde bir kişi kirip gelip o Allah'tın elçisi kıyamat saati kaçan deyip suradı. Adamlar işaramine ne otur degen karavay üç yolu sıra verdi. Oşanda Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem "Vay hak ma'addette leha" "Eş horun kurgur, oşol künge neni dayardadın?" dedi. Buna şundan üzürlü bir aval bolsa gana süylöğü kıska türde bir ruhsat bol bolsam
Бул имам хутбага чыккан кезде, минбарга чыгып хутба айткан кезде сүйлөшү бул арам болуп саналат. Ханафи мазхабына көрө дагы, Малики мазхабына көрө дагы, Шафи мазхабтарына жана көпчүлүк жумхур алымдарга көрө дагы бул сүйлөшү сүйлөө арам болуп саналат. Мына ушул нерсеге көңүл бурсак туугандар, азыркы кезде биз имамды ошол минбарга чыгып хутба айтканына жөнөкөй бир нерсе катары эле эсептеп калдык. Бул албетте бизди ошол жума намаздагы сооптордон куруу калтырат. Мына ошол инсан мына ушул хутбаны жакшы укпай турган болсо, ал сооптон куруу калып, жумага келип, жуманы окуп келип эле, окуп кеткен эле бир мойнундан бир түшүп эле кеткен бир нерсеси болбосо, сооп ажырсыз кайтат дегени. Мына ошондуктан мына ушул нерсеге көңүл бурсак, أقول هذا القول أستغفر الله لك ولسائر المسلمين من كل ذنب فاستغفروه يغفر لكم إنه هو الغفور الرحيم. Азыркы кезде жума намаздарындагы эң чоң каташылык мына ушул имам хутба айтып жаткандагы адамдардын өз ара сүйлөшүүсү. Кээбир адамдар Кахф сүрөсүн окуп отурабы дейбизби? Кээде кээбир адамдар имам хутба айтып жатса Кахф сүрөсүн окуп отурат. Же телефону ачып телефону чукуп отурат. Же бир нерсени же бирөө менен бирөө менен сүйлөшүп отурат. Же тияк буяка телефондо сүйлөшүп басып жүрөт. Муну бир жөнөкөй бир нерсе катары эсептөөбүз керек. Бул имамдын минбарда турган хутбасыны кыргызча айтабы, кайсы тилде айтат, аны угуу важип болот. Жумаңыздын кабыл болушу, кабыл болбосу мына ушул хутбага дагы байланышкан. Мына ушул нерсеге көңүл бурсак, эгер сиз бир бай адамдын үйүнө барып кала турган болсоңуз тойго, бул мечитке тойго келгенде келбейли. Бул мечитте өзгөчө жума күнү өзгөчө бир түрдө, өзгөчө бир сыпаттар менен, жакшы бир адептер менен сулууланып келүүбүз керек. Бир байдын тоюна барып кала турган болсоңуз, ал жерде бекер пайдасыз сөздөрдү сүйлөбөйсүз. Анын көңүлүнө бир оорутуп койбойюн, көңүлүнө бир түшүп калбайын деп. Ошол жерде бир маанилүү сөздү сүйлөп, бир четте же бир столдо отурасыз. Эми бул жерге келгенден кийин бул жерде уш керек да. Имамдын айткандарын ошол хутбада айтылып аткан сөздү кун коюп сүкүт сактап угуусу керек. Эгер ким мындай кылбай турган болсо, ал жуманын көптөгөн соопторунан, көптөгөн жакшылыктарынан, ушул күндүн жакшылыктарынан куру калыптыр. Мына ушул нерсеге, ушул айтылган нерселерге көңүл бурсак, хадисте айтылган аятта айтылган нерселерге ошол насаат осуяттарга көңүл бурсак, мына аяттын акырында айтып өтүп кеттик. Заликум хайрул лакум ин кунтум таалямун. Мына ушул нерселер силер үчүн жакшы эгер билсеңер дейт. Топтогон мал мүлкүңөрдөн, ошол аял бала чакаңардан, дүйнөдөгү бардык зийнаттуу сулуу нерселерден жакшы дейт. Мына ошондуктан жума намазына, жума күнү тойго келгенде бир адепсиздик менен, эми тойго дагы адептүүлүк менен баруубуз керек. Муну дагы шарият көрсөтүп берген. Тойго дагы бир адептүүлүк менен баруу керек. Мунун өзүнчө бир адеби бар, өзүнүн орду бар. Бирок бир адепсиздердей болбой, жаман жоруктар менен жума намазына андай түрдө келбейли. Жакшы бир адеп менен, жакшы бир сулуу бир, жакшы бир адептер менен кооздолуп, сулууланып келсек биздин дүйнөбүз жана акыретибиз үчүн эле жакшы. Айрыкча имам хутбага чыккан кезде ошол башыбызга куш келип же чымчык келип коно турган даражада тынч отуруубуз керек. Өткөн салаф салихиндер хутбаны уккан кезде баштарына чымчык консо, мындайча айтканда чымчык консо болор эле. Же чымындын учканы билген даражада ушунчалык тынч отуруу керек. Мына ошондуктан мына ушул нерсеге көңүл бурсак, Аллах Таала баарыбызга дүйнө жана акырет жакшылыгын берсин. Дүйнө жана акыретте бактылуу болгон пенделердин катарына кошкон болсун, такыбалуу пенделерден кылсын. Валлаху алам ва саллаллаху аля Мухаммадин ва алихи ва сахбихи ва саллям.